Урматтуу достор, видеону баштардан мурун каналга жазылып, лайк басканды унутпаңыздар. Бул бизге чоң жардам болот. Бүгүнкү маалыматыбыз сиз үчүн бир топ пайдалуу болоруна ишенебиз. Ассаламу алейкум достор. Кандай жаксыңарбы? Биз бүгүн экинчи сабагыбызды, экинчи видеобузду баштадык. Дүйнөнү ким башкарат деген темадагы видеобуздун экинчи бөлүгү. Өткөнкү биринчи бөлүгүндө билесиздер, дүйнөнү ким башкарат дегенде дүйнөгө Адам алейхисалам менен жин шайтандардын келиши, иблистин келиши, кыяматка чейинки иблиске берилген мүмкүнчүлүк. Иблис бул дүйнөнү Алла Тааладан сурап алган дуасы боюнча кыяматка чейин өзүнө тарапташтарды издейт. Кыяматка чейин тозокко, ал түбөлүк тозок болгон иблис, ошол тозокко өзү менен кошо алып кетчү адамдарды, айтканда өзүнүн мафиясын топтойт, өзүнө жамаат топтойт. Ошол жамаатты кимдер түзөт? Негизги бөлүгүн иблисти ким ээрчисе, Алла Тааланын жолунан ким узакташса, ошолордун баардыгы иблисти ээрчиген болуп эсептелет негизинен. Бирок негизги бүгүн дүйнөнү башкарган күчтөр, иблисти ээрчиген күчтөр бар. Акчанын кожоюндары, булар Америкада бүгүнкү күндө деп эсептейбиз. Ошол улуу Алла Тааладан келген баягы илимди, технологияны, акчанын күчү менен дүйнөнү бүгүн башкарган иблистин кызматкерлери, булар көбүнчө яхудилер, еврейлерден деп билебиз да. Бул еврейлер ким? Яхудилер кайдан, кантип ал даражага жеткен жөнүндө айтып бергенге аракет кылабыз. Ошол эми бул дүйнө тарыхында болгон окуялар, биз билген окуялардын жыйынтык анализи да. Канчалык өткөн тарыхты тактап, анализдеп, өзүбүз туура багыт ала алсак, келечекте боло турган нерселерди дагы туура багытка койсок болот да. Мына бүгүнкү күндөгү окуялар дагы ошол тарыхта болгон окуялардын уланысы да. Мына коронавирус, мынтип биздин карантинге отургузушу, экономиканын бүгүнкү банкрот кылып дүйнөлүк азыркы келе турган кризис, 1929-жылдагы өтө чоң депрессиялык кризис болгон, ошондон дагы чоң кризис келе атат деп божомолдошот экономисттер. Ошонун баардыгын бүгүнкү өткөн тарыхты бүгүнкү немеге анализдегенибизде оңой эле нерсе болуп калат да. Булардын баардыгы бир план менен ишке ашып атат. Ошол эми еврейлер ким? Еврейлер кантип дүйнөнү мынтип өздөрүнүн колго алып, дүйнөнү башкарып, бүгүнкү бүтүндөй мамлекеттерди өзү каалагандай багытка баштап баратат деп ойлойсуздар. Бул еврейлер кимдер? Яхудилер. Биз эми буларды жөөттөр деп коебуз кыргызча. Жөөттөр булар каерден башталат? Буларды эми биз Ибрахим алейхисаламдан башталган тарыхын кыскача айтып бергенге аракет кылайын бүгүн. Ибрахим алейхисалам биздин Куранда мусулмандарды Ибрахим алейхисалам өтө пайгамбар, Алланын досу делер, Халилуллах дейбиз. Бул өтө улуу пайгамбарлардын бири, Алланын өзүнө доссум деп айткан пайгамбар. Ошол Ибрахим алейхисаламдан башталат дагы. Бул Ибрахим алейхисалам бүгүнкү күндө еврейлер менен арабтардын атасы делинет да. Бул Ибрахим алейхисалам өтө чоң пайгамбар. Ошол Ибрахим алейхисаламдын эки уулу болгон делинет. Исмаил, Исхак. Исмаилинен арабтар тараган, бүгүнкү күндөгү Исхактан еврейлер тараган деп айтылат да. Эми Исхактан Жакып пайгамбар төрөлөт. Якуб пайгамбар, бир аты Исраил. Куранда дагы Исраилдин балдары деп эскерилет. Алла Таала Исраил деген өзүнө жакындаштырылган, жакын деген маанидеги келдирет. Исраил пайгамбардын, Жакып пайгамбардын 12 уулу болот. Ошол 12 уулунан бүгүнкү еврейлер тараган деп билебиз да. Ошол 12 уурусу бар делинет бүгүн еврейлердин, ошол 12 баладан тараган. Ошентип бул Ибрахим алейхисаламдан тараган. Ибрахим алейхисалам Алла Таала убада берет да, Кенан өлкөсү, азыркы ошол Палестина, азыркы ыйык жерлерден баягы Араб жарым аралы, ошол жерлерге бар, ошол жерден бир мамлекет кылып берем деген убададан, анан ошол жерге баранан мамлекет курат. Ошентип анан балдары тарайт. Ошентип тарых башталат да. Жакып пайгамбар. Жакып пайгамбар дагы еврейлердин атасы болот, Исраил деп. Исраил бир аты, анын 12 баласы бар. Онун 12 баласынан Жусуп пайгамбарлык Жусуп пайгамбарга келет да. Жусуп деген баласына келет. Анан ал Жусуп пайгамбар дагы билесиңер, пайгамбарлардын эң жакшы пайгамбарлардын бири. Жусуп пайгамбар белгилүү пайгамбарлардын бири да, мындай айтканда.
Жусуп пайгамбар Египетке түш жоору илимин өтө жакшы билген. Куранда эскерилет. Баягы 7 жылдык ачкачылык, 7 жыл молчулук боло турганды Жусуп пайгамбар чечмелеп берип, баягы ошол убактагы Египеттин фараон түшүнүн чечмелеп берип, анан анын ишеничине кирип, Египеттеги эң ишенген фараондун экинчи адамы болуп бийлик отурат. Ошентип жылдар бою Египетте чоң бийликти башкарат. Жусуп пайгамбардын аркасынан баягы ага ийинилери бүт еврейлер Египетте отурукташат да. Ошентип булар Египетте жакшы иштерге отурукташып, жакшы даражаларга жетип калат. Кийин Жусуп пайгамбар доор өткөндөн кийин булар эми барып баягы өздөрүнүн бузукулук, жаман иштерин кылып, дагы жаман көрүнө баштагандан анан кийинки фараон менен келише албай, кийинки келген бийликтегилер буларды кулчулукка, эң төмөнкү иштерге буйруп кордой башташат да. Ошентип булар кордолуп Египетте өтө көп жылдар жашашат. Анан кийин келип Муса пайгамбардын дооруна чейин болот да. Муса пайгамбар эми ошол убакта Египет мындай айтканда өтө өнүгүп өскөн мамлекетке айланат. Ошол Алла Тааланын баягы бүгүнкү Америкадагы өнүгүп өскөндөй Египет өнүгүп өсөт да. Эми бул дүйнөдө Алла Тааладан келген илим бар. Ошол илимдин негизинде ошол убакта Египетте болгон дейт да ошол илим. Ошонун негизинде Египет өнүгүп өскөн дейт да. Ошол Египеттеги өнүгүп өскөндө баягы Египеттин баягы жылдызды караган бакчылары Египеттин фараондун айтат: Израилдин урпагынан бир бала төрөлөт, ошол сенин хандыгың, падышачылыгың аягына жетет. Ошону менен сен түгөй сенин падышачылыгың дейт да. Ошону угуп алган бул бүтүндөй боюнда бар эркек төрөлгөн балдардын бардыгын өлтүртөт да. Еврейлердин, яхудилердин бардыгы эркек аттуу төрөлгөн балдарын төрөй турган аялдардын ичинен жарып өлтүргөн дейт. Ушунчалык мукачылык менен өлтүрө баштайт да. Ошол убактан Муса алейхисалам дагы бул дүйнөгө жарыка кетип дүйнөгө келет. Ошондон Куран эскерет да буну. Муса пайгамбардын дейт энесине дейт биз жүрөгүнө бейкучулук салып дейт да, коркпогун. Сен ону дейт бир себетке салып, мындай бешик сыяктуу бир себетке салып сууга таштал дейди. Биз сен ону аман сактап кайра сага кайтарабыз деп Муса пайгамбардын энесине Алла Таала илхам берип атат да. Ошентип элестетип көргүлө да, бир эне баласын сууга таштап атат. Кайсы эне ташай алат? Эч ким ташай албайт, бирок бул жерде Алланын илхамы, Алланын калбосу менен баардык ишти башталды. Тагдыры башталды да. Муса пайгамбарды биз сага кайтарабыз деген убада берип атат Алла Таала. Ошентип Муса пайгамбарды сууга таштаганда энесинин дейт жүрөгү бошоп кетти дейт да. Ушунчалык калат болот. Эми элестетиңиздер да, баланы сууга таштаган ушунчалык өзүн бош сезип калды дейт да. Себеби адамдын руханияты өзүн жоготуп койду деген маанини келет да Куранда. Ошондон анан Муса пайгамбарды сууда алып барып, онун алып кеткенин Алла Тааланын тагдырын карагыла фараондун аялы таап алат да. Тутуп алат сууда алып келаткан баланы. Ушунчалык сүймөнчү кылып койдук дейт. Мусаны көргөн адам дейт эч ким муну жаман көрө албайт дейт да. Өлтүрмөк түгүл, баягы баланы жаман көргөнгө дагы адамдардын эмес. Ушунчалык ширин кылып койдук дейт да. Ошондон анан кийин фараон өзү чоңойтот да. Муса пайгамбарды өзүнүн акырын келтире турган, өзүнүн падышачылыгын жок кыла турган адамды фараон өзү чоңойтtu. Муса пайгамбар фараондун үйүндө чоңойот. Куранда айтылуу боюнча да, бул Куранда толук ушинтип айтылат. Ошентип жылдар бою эс тартканга фараон өзү багып чоңойтот Муса пайгамбарды. Анан ошентип чоңойтуунан бир күн Муса пайгамбар ошол жерде Египетте жүргөндө Муса пайгамбардын еврей бир яхуди менен Кыбытый деп коет, фараондун урпагы. Кыбытый менен бир яхуди экөө мушташып атканын көрөт. Мушташканын көрүп Муса пайгамбар эми ошондо мындай сүрөттөлүү боюнча Муса сөлөкөттүү чоң адам болгон делинет да. Ошондо баягы өзүнүн тарапташына болушуп, беркини бир койсо, баягы башы менен жерге түшүп кала, өлүп калат да. Бир уруп өлтүрүп койду дейт да. Мындай айтканда ташка тийип кала, ошондой болуп өлөт да. Ошо менен анан ол өлүп калганда анан эч ким билбей калат. Кийин анан экөө неме болуп, эртеси күнү дагы бир күн келип атса, баягы еврей, яхуди дагы бирөө менен урушканын көрүп, анан адашканын билет да Муса пайгамбар. Сен көрсө бузуку турбайсыңбы деп туруп, баягыны өзүн желкелейин деп атканда баягы айтат:
sen emin keçegi adamды öldürgöndө бүгүн мени өлтүрөйүн деп атасыңбы деп туруп айтып койгондо баягы КБТ'ди ким өлтүргөнүн баягылар билип калат да, фараондун адамдары. Ошондон анан кийин Муса пайгамбарга бир адам келди дагы дейт, кач деди дейт да, сени фараондор өлтүрөбүз деп атат, кач дейт. Ошондон Муса пайгамбар ал жерден качып кетип, анан барып кийин нары бир талаага качып кутулуп ошол жактан анан пайгамбарлыкты алып келет да. Бул узун чыгарма, билесиңер, Муса пайгамбар барып ошол жакта жылдар бою жүрөт, бир адамдын коюн багат. Ошондон келишим боюнча бул адамдын кызына үйлөнөт. Ошентип жүрүп акыры Муса пайгамбар ыкталганда Муса пайгамбарга Алла Таала буйрук берет да, сен баргын, фараон чектен ашты, өзүнүн ким экенин унутуп калды, сен ага айткын, менин туугандарым, еврейлерди, яхудилерди менен кошуп бер, биз аман эсен бул шаардан чыгып кетели дейт. Ошондо Муса пайгамбарга уруксат бербейт фараон. Ким сенин жаратуучуң дейт да, мына менмин жаратуучу дейт да. Адам баласына баягы шайтанда дагы айтпадыкпы, мен жаратуучу боло алам, мен Кудай боло алам деген сезим шайтандагы сезим, адамдарда дагы. Себеби Алла Таала өзүмүн рухуман үйлөдүм деп атпайбы? Ушунчалык адамды бийликке жеткенде адамдар өзүн Кудайдай сезип калат да. Бүгүнкү күндө деле мисалы кечеги Каримовдун бийлигинде барсаңар өзүн Кудайдай сезип калган эле. Азыр Путиндин бийлиги мисалы ушунчалык адамдар ушундай даражага жеткенде өзүн Кудайдай элестетип калат да. Ошон үчүн фараон дагы менмин дейт да. Сен жаратуучуң ким дейт да, жаратуучума менмин силердин деп неме кылат. Ошончолук даражага жеткен фараонду акыры Муса пайгамбар менен тиреши башталат. Билесиңер, киносун көргөнсүңөр, чыгармаларда айтылат, Мусанын кереметтерин көрсөтөт, сыйкырчылар менен тирешет. Ошол убакта эми илимдин өнүккөндүгү да, фараондун колунда кимдер болгон? Фараондун ар дайым бийликте фараондун бийлиги болот. Фараондун бийлигинде Хаман деп дин адамдары болот. Харун бизнесмен, акча. Фараондо бийлик. 3 бутак дайым бирге жүрөт да бул дүйнөдө. Куран бул кыяматка чейинки адамдардын боло турган окуяларын айтып берчү темада. Курандагы бардык нерселер жомок же бир хикая эмес да. Булар адамдар өлгөчө кыяматкача адамдар ушул эле стилде жашайт да. Адамдардын түзүлүшү, адамдын ичиндеги нелер бар, функцияларын так айтып берет да. Дайым бийликте 3 бутак бирге жүрөт да. Бийликти кимдер колдойт? Биринчи колдогону дин адамы, Хаман. Фараон айтат, Хаман дейт дин адамына, сен дейт бир бийик мунара сал, мен Мусанын Кудайына жетейин дейт да. Курандагы аятта көрдүңөр. Дайым дин адамы бийликке жүгүнүп, бийликтин айтканынан чыкпай, ушу бийликке кызмат кылып келет. Экинчи бутагы Харун, бизнесмен, акча, бийликти экинчи мемеси акча. Бизнесмен, олигарх, ошол бийликтеги бүт бай манаптар. Мына бүгүнкү күндө бардык бийликте ушул немелер дагы эле келет да. Кайсы мамлекеттин бийлигинде көрбөгүлө сөзсүз бийликти ороп турган диндин өкүлдөрү болот, андан кийинки олигархтар. Ушул 3 бутак дайым параллель бирге жетишип жүрөт да. Ушул 3 бутак менен согушканда пайгамбарлардын бардыгы келип ушул 3 бутак менен согушкан. Эч качан пайгамбарлардын бардыгын дин адамдары колдогон эмес. Дин адамдары эч качан пайгамбарлар тарап болгон эмес. Пайгамбарлар өздөрү дагы дин адамы болгон эмес да. Булар пайгамбарлар ар дайым адилеттүүлүктү алып келген, адилеттүүлүккө күрөшкөн да. Ошентип Муса пайгамбардын фараон менен тиреши башталат да. Тирешкенде анан акыры фараондун илиминин өнүккөн илими болгон. Ошол сыйкырчылар менен тирешет. Сыйкырчылардан кийин баягы күчүнө акыры бардыгын жеңгенде, анан кийин дагы набай акыры күчкө салат да. Ошондо анан качып чыгып кетип атканда, аркасынан кууп келгенде дейт, биз Мусаны коркпо, биз сен мененбиз дейт, дагы сууну экиге бөлүп Кызыл деңизде Муса пайгамбардын бүт эли менен өтүп кетти. Ал эми фараонду дейт, биз сууга чөгүүчүлөрдү алдык дейт аскери. Ошентип фараон сууга чөгүп жок болду. Ошол Муса пайгамбар ошентип канчалаган чоң кереметтерди көрсөттү. Сыйкырчыларды жеңди, баягы чегиткелер баскан, сууну кан баскан, ушунчалык чоң окуяларды көргөн еврейлер, яхудилер кийин келет дагы
баардыгы келип туруп Муса пайгамбар Сина тоосуна Алла Таала менен жолугушкан 40 күнгө убадалашып кеткенде ордунда бир тууганы Харун болот. Себеби Муса пайгамбар өзү Алла Тааладан сурады, мага Харунду жардамчылык бер деп. Бир тууганы Харун пайгамбар болот. Харун менен 40 күн алып, 40 күндө дагы булар бир торпок өгүз жөнү жасап алып, ошого сыйынып алышат да. Шунчолук чоң кереметтерди көрүп туруп дагы 40 күнгө жетпеген аралыкта кайра путпарас болуп кетишет да. Себеби булар баягы фараондордун кудайлары болгон да, фараондор сыйынган кудайлардай бизде дагы өзүбүздүн бир сенчи кудайыбыз болсо дейт да. Муса пайгамбарга кудайың бизге көрсөт дейт. Шунчалык мындай айтканда яхудилер шунчалык Муса пайгамбардын убагында өтө чоң кереметтерди көрүп туруп, асмандан мисалы ачка калганда дейт 40 жыл бою дейт асмандан жей турган неме жаадырып турду дейт да, тамактарды. Ошондой Алла Таала тамак берип турганда дагы булар намкөрлүк кылды дейт да. Адам баласы шунчалык намкөр дейт да, мындай айтканда. Еврейлер ошонтон Алла Тааланын карына калган улутка айланды дейт да. Булар ар дайым бир мындай айтканда дүйнөдөгү негизги ролдордо жүрүшкөн да. Тарыхтан бери андан кийин мына бүгүнкү күндөрдө дагы ушинтип келатышат да. Ошентип анан Муса пайгамбардын доорунан кийин бул еврейлер дагы чачылып кетет. Кийин яхудилерден жылдар өтүп, Курамда айтылганча Талут падышачылыгы келет. Талуттан кийин Талуттан Давудка өтөт. Давуд пайгамбар, Дөүт пайгамбар дейт. Дөүт пайгамбар башкарат. Дөүт пайгамбардан кийин Сулайман, Дөүттүн баласы Сулайман пайгамбар башкарат. Сулайман пайгамбардын башчылыгында билесиңер, Сулайман пайгамбар ушундай жиндерди да менен өтө чоң илим болгон да. Ошентип баягы Египеттеги илим бул немеге өткөн да, мындай айтканда еврейлер менен келип, Сулайман пайгамбардын жиндерден бери ушундай бир чоң технологиялар келишкен, өнүккөн заман болгон дейт да. Ондан кийин Сулайман пайгамбар өлгөндөн кийин булар экиге бөлүнүп кетишкен, эки мамлекет болуп, андан кийин Рим империясынын убагы келген. Рим империясынын убагында булар Иса пайгамбарды кабыл албай койду. Исаны пайгамбар катары кабыл алышпай, бул күтүшкөн, Месих келет дешкен, бирок Иса пайгамбарды дагы өзү негизи яхудилерден болот. Бирок буну кабыл алышпай коет. Ошондон кийин булар Рим империясында римдиктер менен биргеликте Иса пайгамбарды өлтүргөнгө катышкан үчүн буларды христиандар жаман көрүп, куугунтукту алып, булар дүйнөгө жайылып кеткен да, батышка жайылып кеткен. Ошонтип анан кийин булардын куугунтукту алышы башталат да. Булар ар дайым христиандардын да жине тийип койгон үчүн булар куугунтук алат. Кийин анан кийин мусулмандар, араб жарым аралынан пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам келет. Мухаммед пайгамбардын заманында, кийин Хазирет Умардын заманында азыркы Иерусалимди мусулмандар колго алат. Хазирет Умардын заманында еврейлерге, яхудилерге дагы өзүнчө эркиндик берилет. Ошол убакта дагы кыйла эркиндик берилет. Булар ошол жерде дагы өздөрүнчө жашап калган болот, көп куугунтукту албай. Андан кийин Осман империясынын убагында дагы түрктөр дагы, бул мусулмандар дагы буларга көбүнчө эркиндик берип, көп куугунтукту алган эмес да. Андан кийин булар көбүнчө ушул Европада куугунтукту алып жүргөн. Эми негизги еврейлердин кантип бүгүнкү дүйнөлүк банк системасын, ломбард, ушул сүткорлукту өнүктүрүп, дүйнөнүн акчанын кожоюнуна айланды. Ошону кийинки сабакта айтып берүүгө аракет кылабыз. Бүгүнкү себеп христиандарда дагы, мусулмандарда сүткорлук, процент, ломбард арам. Дин боюнча өтө катуу турган 1700-1600 жылдары Европада ушул тармак ачык болгон. Ошол убакта Европада уже ар бир шаарлар өнүгүп, Германияда башталган эле. Германияда, Англия ушул шаарлар, чоң шаарлар пайда болуп, ошол шаарларда ар биринин өзүнүн акча биримдиги болуп калган да. Ошондо валютчиктер керек болгон, ломбард керек болгон, сүткөрлүк баягы эч качан акчаны жөнүндө нерсе бербейсиңер, процент менен. Ошол процентке берчү меми тармак бош калган. Ошол тармакты булар туура пайдаланган да. Себеби булардын өзүнүн дининде, буларда деле бизде эле запрет койгон, арам делинген, бирок булар өздөрүнө турлап бир гана не дейт, бир тууганыңа, еврейге гана процентке бере албайсың, калган элдерге берсең болот. Булар өздөрүнүн дин, өздөрүнүн шариятында бул бардык адамдар
немесе акысы бизге алал деген шариаты бар булардын. Өздөрүнүн немесинде башка адамдардыкы арам эмес, башка адамдардын акысын жесе болот деген түшүнүк бар буларда. Ошол шарият негизинде булар Европада акча системасын, банк системасын, сүткорлукту колго алат, ламбат, валютаны баягы обмен валюта, акча алмаштыруу мемелерин колго алып, анан булар өтө чоң өнүгүүнү башташат да. Ошол башталганда анан баягы Ротшильдтин үй бүлөсү бар, Ротшильд үй бүлөсү, Рокфеллердин үй бүлөсү, кантип булар ушул даражага жетти, кантип бүгүнкү акча системасын бүтүндөй бир колго топтой алышты. Ошону айтып бергенге аракет кылабыз. Эми бул биздин өзүбүздүн окуп жыйынтыктаган жыйынтыктыгыбыз, ар ким өзү жыйынтыктаган эле чыгарсын, туура жерин алсын, туура эмес жерин албасын. Негизи достор, баардыгыңыздарга жаккан болсо лайк басыңыздар. Лайк бассаңыздар биз дагы көбүрөөк берилип айтканга аракет кылабыз. Эми негизги максатыбыз чындыкты айтып берүү, тарыхты полный чыныгы тарыхты. Бүгүнкү жазылган тарых бул батыштын бизге жазып кеткен тарыхы. Бул тарыхтын көп туура эмес жерлери бар. Көп нерселерди бизге жашырып койгон, мусулмандарды дайым кысымга алып келген. Ошон үчүн биз сиздерге бардыктын туурасын айтып бергенге аракет кылабыз. Жыйынтык өзүңүздөр чыгарасыздар. Бардыгыңыздарга саламаттуу болуңуздар. Эндиги видеодо көрүшкөнчө. Видео сиздерге жаккан болсо досторуңуз менен бөлүшүңүз. Чоң рахмат.